Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Кыргызстандын туусу өзгөрөт, демилгечи Шакиевдин көздөгөн эмнеде деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Раскелди Момбеков. Раскелди мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыздар, кутман кеч. Мына кечээ 2 күн мурда Жогорку Кеңеш мамлекеттик желекти өзгөртүү тууралуу мыйзам долбоорун биринчи окууда жактырды. Албетте, бул маселе боюнча суроолор абдан көп азыр. Азыр парламенттен бир кыска үзүндүнү көрсөк, тасмандан кийин талкууну баштайлы. Бул жылдызыбыз жана вор в законелардын жылдызына окшошуп калган жокпу? Жана алардыкы калючка деп коет экен. Күндүн нуру же күндүн шооласы десеңиз туура болот. Эч кандай аларга окшошкон эмес. Окшошпойт дагы. Мен алдында мындай звездасы турат да, бир эки вор в законе келип, эмне окшошконсуз турат магачы. Окшош болбойт да? Жок, окшош болбойт. Звезда Давида деп жана еврейлердин знагына да окшош болбойбу түс болуп турганы? Эми ар ким баягы ар кандай айтып, түшүнүп, талкуулай берсе болот, бирок бардыгы көзгө даана көрүнүп турат. Ушул биз тууну бузган жокпуз, тууну жакшыртуу гана максатында болуп атат бул. Рыскелди мырза, мына чынында туунун баягы жаңы варианты баягы кызуу талкуу жаратып атат да коомчулуктачы. Күндүн нурлары түз, түндүктөгү чаңгарактар үч эмес, төрт болуп калган. Анан дизайнерлер дагы сын пикирлерин айтып жатышат. Анан желектин жаңы дизайны эми стандарттарга жооп берет, мындан ары эми жыргап кунап жашап калабыз дегенге кошуласызбы? Белгиле Шакиевдин көздөгөн эмнеде? Баягы кыргызды айтып коет го, кечелге жөтөлдүн керегине депчи. Мен так түшүнгөн жокмун, ушул жогорку кеңеш эмне үчүн ушул тууну маселесин көтөрүп мыйзамды демилгелеп алып чыгып жатканына, же кыргызды айтып коет, кыларга жумуш жокпу, же башка кабыл ала турган мыйзамдар түгөнүп калдыбы, ал кандай муктаждык, эмнеден келип чыкты, эмнеге жолтоо болуп атыптыр бул туу, анан кандай болгон күндө дагы баягы бөдөнөн сойсо да касапчы сойсун дегендей кандай гана мыйзам болгон күндө да анын негиздемеси маалым катуулу справка об основании деп коет, аны жазып негиздесе болмок, эмнени негиздеп алып келе атат. Анан бул жогорку кеңеште талкууну азыр учкай көрдүм да, кеп алардын бирине бири суроо бергенде эмес, кеп алардын талкууга алганда эмес, кеп карапайым элдин, Кыргызстандын элинин талкууга алыш керек болчу. Булар элге талкууга чыгарды ушул мыйзам долбоорун, эл менен талкуулап элдин макулдугун алдыбы, анан экинчиден ал ушул мыйзамдуу кылып алып кирип жатабы, комитетте каралганда башка дагы кызыктар тараптар катыштыбы, өкмөт кандай корутунду берди, баардык экспертизалардан өттү, эч ким билбейт. Маселен мен бул жөнүндө ушу чукул анан жашыруун түрдө кабыл алганын уктум, башка нерсени уккан жокмун. Дегеле легендарлуу парламент кабыл алган 350 депутат кабыл алган желекти бекиткен токтомду булар жокко чыгарды. Чыгарганга булардын ыйгар укуктары бар беле? Ошол легендарлуу парламент деген тетиги 92 жылы 3 мартта кабыл алган токтом бар да, ошол токтом анын күчүн жоготту деп табыш керек болот да. Ал эмне себептен күчүн жоготту? Ал депутаттар бар да, анан алар талкууга катыштыбы, коомдук талкууга коюлду? Дегеле бул тууну өзгөрткөндөн көрө Кыргызстандагы азыркы ККМ болгон чууналарды өзгөртсө болбойт беле? Анан мен таптакыр булардын негиздемесин эмнеге негиздеп жатат көргөнүм жок. Анан бул чынын айтканда мындай да, Кундуз, кыргыз мамлекети бул кыргыз элине кандык элдики, мамлекет элдик көз өптүрөт. Анан мамлекеттин символикалары, атрибуттары ошол эле герб, ким туусу, бул элдин уруксаты менен же болбосо элдин пикири менен эсептешип гана кабыл ала турган нерсе да. Бул элдин менчигине булар эмнеге асылып жатат? Мен так түшүнгөн жокмун. Бул деген эми чын айтканда элдин менчигине кошо алгандай эле болуп атат да. Ал булардын кандай ыйгарым укуктары бар, мен түшүнгөн жокмун да. Дегеле тууну өзгөртүшкө мен карама-каршы каршымын. Кыргызстандын калкынын 90% эле буга каршы болсо керек. Анан
Ошол пикирлерди эске албай эле эмнеге шашылыш түрдө жогорку кеңешке алып кирип салды, мен так түшүнө албай турам. Мына эми тууну алмаштыруу процесси бул жөн эле мыйзам долбоорунун каалоо окпой менен чектелбейт да. Бул жанагы очоон каражаттарын, акча каражаттарын талап кылат. Эми жана паспорттарды алмаштырыш керек болот. Машинедеги номерлерди алмаштырыш керек болот. Анан бул суроо айрым депутаттарды да кызыктырып жатат да. Азыр баягы кыска үзүндүнү көрөлү жогорку кеңештен андан дайын суроо койдуй. Кетпейт деп атасыздар да, эми акча кетет да. Канча эми премьерна канча акча кетет? Акча кетпейт. Мамлекеттик бюджеттен бир тыйын кетпейт. Эмнеге? Ким тууларды ким жасайт? Эртең паспорттун өзгөрүүлөрүн ким жасайт? Аны биз сүйлөшкөнбүз, демирчилер бар. Демирчилер эле ошол алгачкы алмашууда ошолор жардам беришет. Ал кайерде демирчилер экен? Алар эмне пайда табат экен ошол жерден? Мекенчил адамдар көп да. Алар кайрдан акча табат ошо мекен? Өздөрүнөн. Ал өздөрүнүн каалоосу. Рыскелди мырза, мына эми төрага Шакиев айтып жаткан демирчилер кимдер? Эмнеге алардын аты ачыкталбайт? Деги эле ошо демирчилердин эсебинен мамлекеттик символдорду алмаштыруу канчалык туура бул? Бул эми мындай да сөз таппай турам да. Бул деген ушу демөөрчүлөр эмне үчүн демөөрчүлөр? Мындай да кандай гана мыйзам болгон күндө дагы жогорку кеңеш эгер мыйзамдын автору болсо, кайсы бир депутаттар мыйзамдын автору болсо, алар ошол мыйзамды өкмөткө жөнөтөт. Өкмөттөн оң корутунду алыш керек болчу. Анан өкмөт өзүнүн корутундусун берет. Өкмөттүн токтоо менен каржы булагы аныкталыш керек. Ошол мыйзамды аткарууга канча каржы кетет, анан бир тыйын кетпейт деген сөз бул жомок. Канча эле ошол мыйзамга бир сом бир тыйын кетпей койсун деп койчу. Анан демирчилер, демирчилер кимдер? Алар эмне үчүн кызыктар болуп атат? Мүмкүн алар закатчиктерби? Мүмкүн алар душмандарбы? Анан алардын аты аталыш керек болчу да. Деги эле мен биринчи жолу угуп атам, ушу демирчилер бар экен, ошол мыйзамды каржылоо булагы деп коет да. Анан каржылоо булагы деген жерине спонсор деп жазабы? Андай да жазат да, министерство финансы же болбосо экономика министрлигине, же болбосо бюджет, местный бюджет тигүү деп жазылыш керек да, каржы булагы аныкталыш керек, же болбосо кредит, же болбосо грант деп. Анан спонсор деген, демирчи деген, бул өзү деген алишендик деп, бул деген мыйзам да. Анан кантип ушул мыйзамды комитеттен өткөрүп коюшту, мен азырга чейин башым маң болуп турат. Анан кантип палатадан 66 депутат өтүп кетти, анан эми азыркы алып жаткан талкуу бул ай чоң чуугалып келет. Бунун аягы эле жакшылык менен бүтпөйт. Ушундайды эле токтотуп коюш керек. Берге президент Садыр Нургожоевич өзү катышып туруп, буну баягы президенттин жогорку кеңеште өкүлү бар да, ыйгар өкүлү бар да, ал эмне үчүн чыккан жок? Ушул мыйзамга президенттин макулдугу барбы жокпу карап атканга анда сурап койсо болбок да, силерде кандай деп. Анан башка дагы экспертизалар бар да, ошолордон өттү өткөн жокпу? Анан таптакыр таң калыштуу да. Бул эми күлкү келерлик нерсе. А мен тууну өзгөртүүнү ошо жана сиз айтып өткөндөй 66 депутат колдоду, болгону 8 эле эл өкүлү каршы добушун берипти да. Анан ал арада долбоор баягы мыйзамды бузуу менен кабыл алгандыгы тууралуу айтып чыгышты айрым депутаттар. Азыр ушу дагы бир кыска комментарийге көңүлүңүздөрдү бурсак. Туу маселеси боюнча айтып коеюн деп атам. Урматтуу туугандар, урматтуу депутаттар, мен биринчи өзүмдү айтып коеюн. Эл менен жолугушууда жүрүп, бул бүгүнкүгө кирмек эмес, эч ким билген эмес. Жашыруун түрдө жасалма жол менен тууну алып кирип өткөрүп койдуңар. Бир. Экинчи нерсе, менин компьютериме за деген голосту басып койдуңар. Ким басса да жооп бериш керек. Ким басса да жооп бериш керек. Мен карамандай каршымын туунун өзгөрүшүнө. Үчүнчү нерсе, баш мыйзамда жазылып турат. Экинчи беренен 5-чи бөлүгүндө мыйзамдар жана мамлекеттик маанидеги башка маселелер референдумга коюлушу мүмкүн деп жазылып турат. Референдумду өткөрүүнүн тартиби конституциялык мыйзам менен белгиленет деп турат. Бул эмне? Мыйзам жана мыйзамдар мамлекеттик маанидеги иш эмеспи? Туу деген биздин атрибуттарыбыздын эң негизгиси эмес беле? Биздин эң тамгабыз эмес беле? Кечээ дагы комитетке туунун авторлорун алып келген жоксуңар. Муну дагы алешемдик менен алдамчылык жол менен өткөрүп алдык. Бул эмне деген маскара постчулук? Эмне деген көз боемочулук?
Ne degen abirsizlik? Eşikte geldin 90% karşı dep turat. Ne kulağımız ukpay, kulağın asıp jürüp ukpagandar, gözlörün açıp jürüp uktagandar biz bolup atabız. Referendum kılış kerek ele. Men dağı bir jolu kaytalap aytıp koyoyun. Men jokto kompüterime tuu boyunca makul dep golos bergen adam joop beriş kerek. Kim bergen bolsa da joop beriş kerek. Mınday bolboy turmaktı tuugandar. Albette men parlamenttike, parlamentarizmge baş iyem, köpçülükkö baş iyem, sıylayım, urmattayım. 66 doğuş menen ötkörüp atasıñar. Meyli men köptöp kettiñer, ayla jok. Ayla jok. Бирок эл менен эсептешпей койдук. Ушул жерде эл бизди тууну барып каалагандай өзгөртүп, каалагандай добушуңарды бергиле деп шайлаган эмес болуш керек деп ойлойм мен. Рахмат барыңыздарга, бар болуңуздар. Мына азыр эле депутат Мирлан Самойгожонун анын ордуна башка бирөө добуш берип койгондугун айтты. Эми бирок негизи жогорку кеңеште бул мындай баягы күнүмүш адатта эле болуп калган да, коллегалары үчүн депутаттар келип кнопка басып атканын көрө эле жүрөбүз. Аны сиз деле жогорку кеңештин мурдагы депутат катары билсеңиз керек. Анан азыр эми кеп башка да болот, ушу жана Самойгожо айтып аткан референдумга алып чыкпай туруп, эл менен эсептешпей туруп, анан бул мыйзамды одоно бузуп туруп, анан долбоорду өткөрүп жиберип атышпайбы? Мыйзам чыгаруу бийликтин бутагы. Өзү ушинтип мыйзамды бузуп аткандан кийин анан демек мыйзам өтүп кетсе кийин кандай болот бул юридикалык жагы? Сотко берип муну кайра Мирлан күйүп айтты да. Тилекке каршы Мирланга окшогон депутаттардын жоктугу да. Бир гана депутаттын кыйкырыгы эч нерсени чечпейт. 66 добуш деген 90 депутаттыкынан бул 3-тен 2-синен да көптүк кылат. Bunu küçüke salıp ötkörse olot. Birok tuğunu özkörse olot. Birok eldin kökürögünde kalgan ızasın. Eldin biyilik olgun işenim özkört ala bular. Eldin en tamgasın urda alıp ana bul dege mamlekettik manideki şuluğunduk da. Kantöre uşul mizam deyme bul birinci oku. Birinci oku da uşunca çoğuk oldu. Ara deyme ikinci, üçüncü oku da. Mundan dağı сурагы катуу болот да. Анан деги эле тарыхтагы сурагы катуу болот да. Бул эгер ушул мындай кылып экинчи, үчүнчү окууда парламент тууну эл менен эсептешпей турган кабыл ала турган болсо, анда эл ошол депутаттардан сурак алат. Эл өкүлдөр палатасы эмес, бул эл өкүлдөр палатасына айланат. Эл баары бир деле эсептешкенге адамдар таштайт. Анткени бул эл менен элдин пикирин эске албай туруп элдин менчигине деги эле мындай да. Неге жакпай атат? Ушу бир гана 66 депутатка жакпай калса эле тууну өзгөртүш керекпи? Жок, алар өздөрү элге жагабы? Ошол 66 депутат. Алар өздөрү сурап көрдү экен элдин арасындагы деңгээли канчалык экен. Ошол 66 депутат Кыргызстандын тагдырын чечип калыптырбы? Алар кимдер? Ким алар? Анчалык элдин байлыгына косулган желектеги маселен бул желекти кабыл алганды мындай болгон да, тарыхына бир аз сереп сала турган болсок, миңге жакын вариант келген ушул желекке. 50-дөн ашык рабочий жумушчу топ түзүлүп, ал жерде легендарлуу парламенттин депутаттар болгон. Алар эки айдын ичинде миңдин ичинен тандап келип ушуну анан кийин үч окууда кабыл алышкан. Бардык мыйзамды элдик талкууга эки айга чыгарган. Анан элдик бул демек элдин талкуусунан өткөн, элдин элегинен өткөн нерсени элден сурабай туруп эле кабыл алып койгондо алар кимдер? Кимдер? Мен түшүнбөй турам да. Эй, легендарлуу парламентте 350 депутаттын арасында академиктер бар болчу, 10-дон ашык илимдин докторлору, 20-дон ашык кандидаттар. Казат Акматов, Төлөгөн Касымбеков, Мар Байжиев, Беги Шаматов, Феликс Кулов, Амангелди Муралиев окшогон юристтер, жазуучулар, акындар, тарыхчылар, окумуштуулар болгондо, ошолор ушундай тандап алган желекти жараксыз деп койгон, булар өздөрү жарактуубу? Же булардын деңгээли алардан жогорубу? Же булар ушул 90 депутат, 350 депутаттын легендарлык парламенттен өздөрүн жогору сезишеби?
Ey, tangalasın ey, tangalasın ey. Jok degende, avtar meyli, avtar eldin hukukun tev saldı meyli, el sile geçkimemez eken. Avtarlar ki, yeyici ki. Ey, maldın deliyesi olup da. Yanağı, Bekbosun Jaychibekov degenden mayı gün gördüm. Balinsodan alsa gerek, kaktüs medya. Jüreğim zırkırap, özünde özün aran karmap durdun da. Oşol kişimine koşar, ilağın geldi. Ay alkış ayıt otar. Men aftarımın dey. Artık izlerler alın işteki çeşmetti. Alın aftarım kolgun akısını da çok otar. Menin aftarda hukukum var dey. Meni çakırmayıp durup alay tutmayı bu. Bu tu menin kolman çıkan. Demek al menin balam. Men canatkan. Onu canatman da. İskustu adam. Anan uşanın balasını alıp gel var böyle. Darkas tutarsa bu. Bulgan ne bulut dey. Özgür tutarsa. Aftardan hukukundan acırası olsa, eldi kandı hukukundan acırası olsa, anandakı taptakırlı mıyzamdı hukuktan da çıkıp getiren kavul algan mıyzam bu köp görbayt. Köp görbayt. Ankeni prezident uşun dayında arlaş gerek. Bu elmenin birliktin ortasında çoğun acırındı. Eldin birlik olguan işenimin 90% artka getiret. Canağı KKM, Jorbasa, bugün kolatkan ekonomikalık tigin derseler, alar iş dersemez. Bu, Kırgızstan'ın elinin can düğünösüne, anın ang sezimine sokura turgan derse. Antkeni mınday da kunduz. Jelek, jelek. Kızıl tüs. Kızıl tüs, bu emneni bildiret. Bu, batırdıklı bilgizet. Sarı tüs, bu, baylıklı bilgizet. Kırk nur, bu, kırk uru, kırgız elin bildiret. Kündük, bu, birincikli bildiret. Uşun emneki çakmayatan. Birincik çakmaya tavu. Batırdık uç çakmaya tavu el üstün. El üstün baylığı çakmaya tavu. El üstün birincik çakmaya tavu. Buna uçur. Tört dersine bunlar sok kurup kıyla tavu satatta. Alar kep tuğunu özgörtü demez. Kep uçur. Kırk kurunun birincikini özgörtü kalıp kılatmayı. Kıyla tuğunu kalıp kılatmayı. Buna kırarsanız da dana. Emil Bey. Kaptagayev dayı vay. Cakşı postor jastur da. Ay, kimdir gana aitkan yok. Kimdir gana uçur. Tuğun boyunca özün pikirini aitkan yok. Bunu bunu mamlekette en joğurtu üçünü simbol kısıdı. Biz kıyın atırgan nesine de. Ananın şunu özgür tövsten gaya bu emne emne ki önü gün boğuşur neme gaya toz kolduk canat otağı. Baş mıyzamda özgür tük tuğur uçunda yol menen. Baş mıyzamda özgür tük önünde dağı tuğur öyle uçunday Cönököy mıyzam menen referendiyonu mıyzam menen alıp kırıp getip baş mıyzam. Baş mıyzamda mıyzamsız kılıktır kırgızke bolçu. Buna uçun baş mıyzam işte edeyim. İşteken çok. 3 yıldan beri sol canlı baş mıyızdan benim yaşatmaz. Emine özgörüğü oldu. Andan giyin Coğurt Kengeç'te kuramını özgörttük. Vay 120 deputat koyuyorken 90 olsa cakşı olattı kendi. Buna emnesi oldu. Emnesi cakşı oldu. Ce bunlar buradaki çakırışlardan artık işte atavu. Ce andan da cakşı mıyızdan da kavul atavu. Ce ekonomik kavusu ilk üçesi önü kükret diyor. Men görgün yok bunu. Ana ne mi? Bağırdığın özgörtü özgörtük gel. Çok hükmet üyü de çakmaydıken, bul çakmaydıken, tigi de çakmaydıken, ay. Çakkan dersem ne? En negizkisi tu elge çakot attı. Oldu da anan. Emlege, emlege. Şu elge çakkan derseni, bunlar o sonu özgörtü koratkanlar. Ay, ben takırlı çınal bu koydum. Başka cümüş yok bu cadağı. Kırgız'da etip otkum ne? Bir yerin sayı batırı degende. Bir yerin giri batırı degende. Kim istem nege, nime gül otat? Ne düşünmüyorum şu 66 deputat kantip şu doğuş verdi. Kantip şunday adam vardı. Allah tarzda el okuldurmesi el okurttur. Palatası müçes olup kalanına mıday biraz serep saldıyorken serge gerek serep saldıyorken. Ertenki geleceğin oyluyorken. Bunların bardığın bir de alkış algan yoktu şunu Kınopka baskından. 100% karkış aldı da. Alkışmenin karkışını ayırması oldu. Ушу жана желекти өзгөртүү менен мамлекеттик символдун баягы эгемендүүлүктүн башкы атрибутунун баягы сакралдык маанисин жоготуп албайбызбы деп баягы сиз айтып өткөндөй жана убагында конституцияны кайра-кайра алмаштырып берип баркы кеткендей болчу. Эми туунун да сакралдык мааниси бар да өзүнүн. Албетте, албетте. Бунун баардыгы эртең жанагы жылаандын башын кылтайтып жана бир депутат айым айтпадыбы?
Gerpti de almaştırırız kere Kırgızstan'da pakt ösbe dep anan kiyin kim gaslat be kuttuk degen nemese toora meseken depçi. Bunun vardı ne? Bu degen mamlekettin özögün jolboso mamlekettin egemendiktin en negizgi belgilerin özgörtü bu Kırgız degen oşol egemen eldin egemendigin olgon çoң sokku da. Bu çoң tarihi el geçirbey turgan adamdarga uratat. Мындай ишке бармашы керек эле. Мындай ишти президент дагы жогорку адамдар колдош керек болчу. Эмне үчүн алар өзүнүн пикирин айтпай турат? Да, мен уктум. Кыйыр түрдө президент дагы тиги камча кыдыр шайыш дагы ушундай макул деген белги бергени жол болсо өзгөрүш керек деген мындай жарым-жартылай пикирлерди айтып тур да. Бирок азыркы сунушталып жогорку кеңештен өткөн мыйзам долбоору менен бекитилген мага алардын пикирин уккан жокпуз да, бирок алар элдин пикири менен эсептеш керек да, кандай болгон күндө да. Анткени алар ошо элдин добушу менен барган да. Анан элдин добушу менен барып алып тур, анан өздөрү чечип коробу. Бул чоң прецедент болот. Бул чоң прецедент болот. Анткени мындан кийин гертти дагы өзгөртүшү мүмкүн, ким дагы өзгөртүшү мүмкүн. Тарыхты дагы баардыгын журмаласаң болот, бирок тарыхты бурмаласаң болбойт да. Тарых ал бурмалап айтылган нерсе. Тарых деген так илим. Ошону туура түшүнүш керек. Анан мындай кырдаал да дегеле мындай. Буну мыйзамда алып киришкен негиздери жок болчу. А муну мындай экономикалык каатчылык, энергетикалык каатчылык, эл аралык мындай немеде турганда опурталдуу оюнга барыштын өзү эмнеге алып барат? Буну да ойлош керек болчу. Өтө опурталдуу оюнду башташып алды да. Аягы жакшы менен битпейт бунун. Аягы жакшы менен битпейт. Азыртан эле мына бардыгысы эле аш тойлордо жүрүп атпайсызбы? Кайсы жерге барба ушул актуалдуу маселелерди айтып атат. Деги бир кишиден жакшы пикир уккан жокмун. Муну эске алышы керек. Элдин пикирин эске албаса эң жаман нерсе менен аяктайт. Этеги. Ушу жана сиз айтпадыңызбы эми жана туу менен кошо керипти дагы кимимди дагы өзгөртөлү деп баягы акырын айтып атышат депчи, кылтыйтып атат башын деп. Ал арада коомчулукта баягы мамлекеттик символдорду эмес ошо парламенттин өзүн алмаштырыш керек деген кептер айтылып атат да. Анан деги эле азыркы чакырылыштын ишине кандай баа берет элеңиз? Анан бийликтин бир бутагы катары ушул мыйзам чыгаруучу бутагы катары бүгүнкү чакырылыш бүгүнкү парламент көз каранды эмес деп айта алабызбы? Ой. Эми азыр мен ушул парламенттин дарегине бир нерсе айтсам анан өзү өтпөй калып, келе албай калып, анан иши күйдүлүк менен айтып атыр деп айтышы мүмкүн. Оозуна алып жетпегендерчи. Бирок азыркы парламентти жакшы деген адамды караңгыда издесең да таппайсыңбы дейм. Эми булар кабыл алып аткан мыйзамдарды булар кабыл алып аткан чечимдерди элдеги эле азыркы парламентке болгон мындай кызыгуу жок. Элде биз эми көрүп атпайбызбы, элдин арасында жүрүп атпайбызбы. Анан азыркы парламент өзүн өтө эле бир кандай сезет билбейм, ошо легендарлуу парламенттин депутаттарын билет болду экен. Ошолордун кабыл алган чечимдерди ревизия кылгандай булар андалдан ашыгыраак атак барктуу адамдар болуш керек эле да. Деги эле азыркы парламент ушул чечим менен өзүн өзү этегине чыгат деген ойдомун да. Анткени бул парламентти жанагы эл айтып атпайбы алмаштырыш керек депчи, жок э аң сезимин булардын мекенчилдигин деги эле жашоодогу багытын алмаштырыш керек болчу да. Анан билбейм ушу кандай депутаттар ушундай кадамдарга барды. Мен добуш бергендерди көргөн жокмун. Тизмесин бир аз карап кандай болдум. Анан атаң көр дедим да, булар мындай экен да. Эми эки жердеги эки төрт деп эртең мыйзамды киргизип анан жок эки жердеги эки беш деп өзгөртөйүк, төрт деген туура эмес болуп калат экен. Пифагор убагында туура эмес чечим кабыл алып турса деле булар ушуну кабыл ала турган парламент болуп калыптыр. Эки жердеги эки беш. Казандын түбү кара эмес көк болуш керек десе деле кабыл ала турган парламент болуп калды да. Эми бул булардын деңгээли, булардын көргөзүп койду да ушул туу болгон чечимчи. Эл күткөн эмес мындайды, мен деле күткөн эмесмин, эч ким күткөн эмес. Эми жок дегенде
мындай келбей кой да, жок дегенде добушун бербей кой. Добушун бербей кой. Телефонуңду өчүрүп качып кетсең дагы эме болду эми? Келип ана кийин добуш берген өзү бул элдин биримдигине, элдин байлыгына, элдин эртеңкисине урулган чоң сокку же болбосо элдиге мындай чакырык жана провокация деп коет го. Ошондой эле бир чагымчыл аракет катары алайым да анан бул парламент ушул чечим менен бир заматта электүүлөрдөн элүү курттар палатасына айланат. Буну мен бир күндө көрүп турам. Муну эл кечирбейт. Бул парламенттин мындай чечимин эл кечирбейт. Анан эң негизгиси тарых кечирбейт. Ошо эл нааразы деп атпайсызбы? Ошо өткөн аптада өкмөт парламентке отчет берди. Анан кечээ бүгүн Бишкекте мына ири соода түйүндөрүнүн соодагерлери чыгып мына базарлардынчы өкмөттүн салык саясатына нааразычылыктарын билдирип жатышат да. Анан Акылбек Жапаровдун министрлер кабинети кырдаалды азыр жөнгө сала алабы? Бул дагы бир азыр социалдык жардам алып келчү бир эмедеги жагдай деп болуп атат да. Эми баягы отчетун уксаң триллиондорду каяктагы айдагы асмандагы сандарды эле айтып атпайбы? Кеп бийликтин көйнөгү өзгөргөндө эмес, өкмөттүн көйнөгү бюджетте өзгөргөндө эмес, кеп элдин көйгөйү өзгөргөндө да. Элдин көйгөйү өзгөргөн жок. Баягы өкмөт өзгөрдү, бирок алып калды кусалык көздөрдөгү дегендей эле элдин ичинде же болбосо жашоосунда кусалык немелер ошолбой деле калды. Эчтеке өзгөргөн жок. Анан айтып атпайбы? Тигинчеге жетти, мынчага жетти айтты. Акылбек Сүймөкөч өкмөт башына келгенде доллар 70'ке жетчү эмес. Азыр 90'га жетип калды. Анан ал кезде сүттүн баасы канчада? Ал кезде бензиндин баасы канчада? Анан бардык нерсенин баасы көтөрүлгөндөн кийин салыктын да көлөмү көтөрүлүп, анан бюджеттин да көлөмү көтөрүлүп, анан элдин баарына бул Акылбек Сүймөкөч аппендицит окшойт да. Мен ушинтип калсам эле майкөл сүткө жашоого жеткен экенбиз деп эл ишенип калды. Эл өзү магазинге кирип жашоону өзгөргөнсүздөр. Бааларыңыз үйүн анан эл жон терис менен сезет жашоону өзгөргөн. Анан Акылбек айткандан эч нерсе өзгөргөн жок. Элдеги катчылык ошол эле бойдон калды, кымбатчылык күндөн күнгө өсүп атат, баалар токтобой жатат. Бардык нерсе кымбат, бардык нерсе көтөрүлдү, тарифтер да көтөрүлдү, баалар да көтөрүлдү. Мына этеги акырындык менен эл да көтөрүлүп атат. Бул элдин бийлик болгон отчетуна болгон баасы ушул. Мына ККМга каршы Кара Сууда, Кара Балтада, Кара Колдо, Мадинада, Орто Сайда мунун бардыгы Акылбек Үсөнбековичке элдин отчетуна берген жообу ушул. Мындан кырдаалды азыр жөнгө салбаса, мындан дагы жазга чейин баягы кырдаал курчугандан курчуй берет. Жашоонун Кыргызстандагы деңгээли Акылбек айткан анекдоттой эмес, таптакыр башка. Ошо Акылбек Жапаровдун отставкасын талап кылгандар азыр көбөйүп атат. Анан ал арада жана Ташиев Бабанов тандеми тууралуу баягы кептер айтылып атат да. Жакында эле мына экөөнүн таласта бирге болгон тасмасы тарады. Аманбаева айыл өкмөтүнүн имаратын ачылыпчы. Анан канчалык деңгээлде бул болжомолдордун чындыгы бар да? Мына Акылбек Жапаровдун ордуна Өмүрбек Бабанов келет экен деген имиш кептерчи. Канчалык бул чындыкка жакын? Мүмкүнбү Бабанов ошо Акылбек Жапаровдун ордуна премьер министр болуп келип калышы, келип ушу жөнгө салып бир иштеп кетет деген? Эгер ошондой болуп кала турган болсо, келип кала турган болсо, мен макул дейт болчумун. Акылбек Үсөнбековичке караганда Өмүрбек Токтогулович он эсе мыктыраак билет бизнести. Жаштайынан баштаган, ал өкмөт башында иштеп турган кезде кадимкидей өнүгүүлөр болгон болчу. Деги эле Акылбек Жапаровдун ордуна алмаштыра турган кишилер толтура, арабаны тартып кете турган киштерчи. Кеп анын башка бирөөнүн келишинде эмес, кеп анын кетишинде болот да. Кеп кетеби, кетпейби, кеп келеби деген маселе да эмес, кеп тиги кетеби деген маселеге келип такалып атпайбы? Элдин баары эле ошону ойлоп атпайбы? Анан тандем деп атпайсызбы? Жана тандемдечи тиги бул күнү тандемчи эми? Кыргызстанда канча тандем болгон? Канча тандем болсо ошолор баары мандем болгон.
etegине чыккан эмес да. Ошол эле тиги Бакиев, Кулов тандемин айтасыңбы, же дагы башка дагы тандемдер болгон да. Бирок бир дагы тандем мындай эми Кыргызстанда кош бийлик деген болбош керек. Тандем деген бул эми кош бийлик да, экөөнү башкаруу деген да. Кош бийликтин этеги бош бийлик болот. Бир гана адам башкарыш керек, бир гана адам жооп бериш керек. Ошол эле туура болуш керек болчу. Анан мен тандем сандемге дегенге макул эмесмин, бирок Өмүрбекке окшогон адамдар Акылбек Жапаровдун ордун алмаштырса эң эле туура болмок. Ушундай оор кырдаалда. Рахмат Рыскелди мырза, бүгүнкү эфирибиз анда ушу аягына келип чыкты. Бүгүнкү кызыктуу, адаттагыдай эле маңыздуу жана маанилүү маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, бүгүн маегибиз Кыргызстанда туу өзгөрөт, Демилгечи Шакиевдин көздөгөн эмнеде деген теманын алтагында болду. Биз тууну гана эмес, ушу акыркы окуяларга да сара эсеп салдык. Рыскелди мырза, убактыңызды бөлүп эфирибизге келип бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ийгиликтер болсун. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, биздин эфирибиздин коногу Жогорку Кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Рыскелди Момбеков болду. Бизден алыстабаңыздар. 6-чы чакырылышынын кечиресиз, депутаты Рыскелди Момбеков болду. Ал эми Арча Медиа күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан эфирге чыгып сиздер менен баарлаша бермекчи. Görüşkünce sağ salamatta durmuzlar.